Assalamu alaikum урматтуу Москвада мекендештер, амансыздар. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында маанилүү окуялар, жаңылыктар жана кабарлар. Саламатсыздар. Бүгүнкү күнгө 2 апрель, шейшембе. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы улансын. Ал эми Орозонун 23 күнү Москва шаарында 19-дан 16 өткөндө оз ачылат, 21:00 таравих намазы окулат. Орозонун күнүмдүк календары баягы эле Китеп Медиа Telegram каналында. Чыгарылышта даттагыдай эле Бишкектеги валюталар курсунан баштайбыз. Бүгүн 2 апрель курстар төмөндөгүчө. Америка доллары сатып алуу 89 сом 30 тыйын, сатуу 89 сом 87 тыйын. Евро сатып алуу 95 сом 60 тыйын, сатуу 96 сом 60 тыйын. Рубль сатып алуу 96 тыйын, сатуу 99 тыйын. Казак теңгеси 13,5 тыйын, сатуу 20,5 тыйын. Россиядагы маанилүү жаңылыктардан баштасак. МВД мигранттарга карата көзөмөлдү катуу күчөтөт. Бул тууралуу МВДнын расмий сайтында чыккан мыйзам долбоору жарыяланды. Сиздер бирден лайк басып кетсеңиздер, биз ошол долбоорду сиздерге кыргызчага которуп берели. МВД России завершила работу над законопроектом, ужесточающий государственный контроль в сфере миграции. Россиянын МВДси миграция жаатындагы мамлекеттик көзөмөлдөө боюнча мыйзам долбоорун аягына чыкты. Законопроект содержит следующие правовые новеллы. Первое. Обязательная дактилоскопическая регистрация и фотографирование всех иностранных граждан при въезде в Российскую Федерацию. Бул дегени туугандар, ар бир Россия Федерациясына кире турган мигранттын бармак издерини жана сүрөтүнү ошол кирип жаткан жеринен алмакчы болуп атат. Андан сырткары бул ишти ошол эле башка мамлекеттердеги Россия Федерациясынын МВД өкүлчүлүгүндө деле бармак издери менен сүрөттү ошол жерде тапшырып, анан Россияга кирсе да болот. Бул бөлүмдөгү өзгөчөлүк, өзүңүздөр билгендей, Россияга кирип, анан 30 күнүн ичинде Сахарага барып, ошол жерде бармак издерини тапшырып, медосмотрдан өтөбүз. Учурда ошондой мыйзам боюнча. Ал эми бул жаңы мыйзамдын долбоорунда сөзсүз түрдө Россияга кирип жатканда бармак издерини жана сүрөткө түшүүнү ошол жерде жүргүзүшмөкчү. Второе. Правоохранительный режим, контролируемое пребывание будет устанавливаться в отношении незаконно находящихся в России иностранцев. Экинчиси, ар бир мыйзамды бузуп ошол киргенден кийин миграция мыйзамдарын бузгандын ар бир мигрантты көзөмөлгө алынып, аны ошол Россиядан чыгарга чейин көзөмөлдө болот, дайыма көзөмөлдө болот. Бул дегени, мисалы, эгерде мыйзам бузуп кармансаңыз, ошол бойдон алып барып, Сахаровадан өздөрү сиздерди коштоп границадан чыгарат. Третье. Цифровой профиль иностранного гражданина, предоставляющий собой совокупность сведений об иностранном гражданине, содержащихся в информационных системах государственных органов и организаций, которые связаны единым уникальным идентификатором. Цифровой профиль. Тугандар, бул жөнүндө цифровой профиль жөнүндө сиздерге айта кеткенбиз, санариптик профиль боюнча. Бул кадимки эле баягы госуслугадагы ар бир адамдын өзүнүн аккаунту, өзүнүн логини, паролу өзүнчө болгон сыяктуу эле дагы бир өзүнчө бир система болот. Бул иностранный гражданин, мигранттардын өзүнүн профили болот. Ошол профилде адам жөнүндө, мигрант жөнүндө бардык маалыматтар камтылат. Ошол эле жерде бармак издери болот, сүрөтү болот, ИНН, СНИЛС берилген документтер, бардык аныктамалар, данныйлар, маалыматтар ошол жерден табылат. Четвертое. Единый документ, удостоверяющий личность иностранного гражданина на территории Российской Федерации, заменяющий собой все выдаваемые сегодня миграционные документы, подтверждающие право проживания и работы в стране. Единый документ бул жөнүндө дагы сиздерге айтып кеткенбиз. Бул баягы карта иностранного гражданина деп чыгып атат. Бир нече жума мурда чыккан видеодо айтканбыз. Карта иностранного гражданина, ошол жерде сиздин бардык данныйыңыз болот, бардык ошол берилген документтер болот, СНИЛС, ИНН номерлер бардык болот. Бир эле карточка берилет, баягы Сберкартанын картасыдай. Бул нерсени азыр өзү негизи Сахаровадан беребиз деген пландары болгон. Азыр эми учурда ошол кирип жатканда, тапшырылган учурда, баягы бармак издери тапшырып фотографированияден өткөндөн кийин ошол жерде берилип баштайт. Пятое. Ограничение временного пребывания в Российской Федерации иностранных граждан не более 90 дней суммарно в течение календарного года, в отличие от действующего регулирования 90 дней в течение полугода. Бул мыйзам негизи бар, бирок көптөн бери колдонулбайт. Негизи колдонулбай келген мыйзам баягы
180'ge 90 деген мыйзам. Бул мыйзам менен дагы таанышкандар билет. 180'ge 90 деген мыйзам мисалы, баягы биздикилер ар 3 айда кирип чыкса боло берет, ар 3 айда барып пересекание границы кылып келсе боло берет деген сөздөр. Ошол нерсенин алдын алуу боюнча, мисалы, эгерде Россияга киргенден кийин ар 3 айда киргенге мүмкүнчүлүк жок, ошол 180 күндөн кийин гана киресиз. Мисалы, кирдиңиз, биринчи киргенде 90 күнгө берилет го, миграционный. 90 күндө эгерде чыгып кеткен болсоңуз, уже общий 180 күндөн кийин гана киришиңиз керек. Бул дегени жарым жылда 90 күн эле жүргөнү мүмкүнчүлүк бар өзү, кайра кирип чыга бербестен, пересекание границы. Ал эми эгерде трудовой договор болгон болсо, ушул жерде иштеп жүрө бересиз. Ал закон сизге таасирин тийгизбейт. Баягы иштебей, трудовой договор жок, 90 күнүн ичинде баягы границага кайра чыгып, кайра кире бергенден ошонун алдын алуу максатында ушундай закон бар эле. 180 күндө, жарым жылда 90 күнгө чейин мүмкүнчүлүк бар эле. Азыр ошону 366 күнгө. Бул деген 1 жылга. 1 жылда 90 күнгө эле жылдырып койду. Мисалы, 3 айдын ичинде чыгып кеткен болсоңуз, ошону менен 1 жылдан кийин гана киресиз. Эгерде ушул мыйзам ишке ашса, өзү негизи бул мыйзам бар, бирок иш жүзүндө бул мыйзам колдонулган эмес өзү негизичи. Ошондуктан көп аны билбейт, 3 айда, ар 3 айда кирип чыгып атам дейт, бирок бул мыйзам негизи бар. Бирок колдонулган эмес, ишке ашкан эмес. Эгерде ушул мыйзам ишке ашкан болсо, 3 айдын ичинде чыгып кеткен болсоңуз, 1 жылдан кийин гана киресиз. Ошол мыйзамга түшпөш үчүн сөзсүз түрдө ошол 3 айдын ичинде бардык процедураларды, документтерди тууралап 3 айдын ичинде Россиянын ичинде трудовой договор менен иштеп калган болсоңуз, ушул мыйзам сизге таасирин тийгизбейт. Шестое. Реестры работодателей и иностранных работников. Бул дегени иш берүүчүлөрдүн отдельный реестри, өзүнүн базасы болот. Иш берүүчүлөр, именно ошол мигранттар менен иштеген ишчилер, ишканалар, ошолордун өзүнүн базасы болот. Бул дегени ошол канча мигрант сиздерде иштеп атат, кандай данныйлары бар, кимдер иштеп атат, ошону көзөмөлгө алуу максатында алардын дагы өзүнчө бир базасы болот. Иш бергендер, иш берген фирмалар, иш берген адамдардын. Седьмое. Соглашение о лояльности, согласие иностранного гражданина о возможном ограничении его права на въезд в Российской Федерации. Бул дегени, мисалы, Россияга киргенден кийин Россиянын мыйзамдарын бузсаңыз, эгерде ошол Россияга мыйзамдарын бузгандыгыңыз үчүн сиздин кээ бир укуктарыңызды чектөө коюшу мүмкүн. Ошого сиз кирерден алдын согласие бересиз. Мен ошого макулмун, эгерде мен мыйзамдарды бузган болсом, менин укуктарымды чектесе, мен ошого макулмун деген согласие. 8. Высылка, применяемая в отношении правонарушителя или лиц, создающих угрозу безопасности. Бул 8 бөлүмдө выдворение боюнча, ошол черный списокко түшүрүү боюнча, эгерде мигрант кандайдыр бир мыйзам бузуулар болуп, кандайдыр бир подозрение болуп, коопсуздукка шектүү адамдар болгон болсо, Россиянын территориясына болбосо деле, мисалы Кыргызстанда турганда деле, бул жактан ошого черный списокко түшүргөнү мүмкүнчүлүк бар. Ал адамды ошол жакта турса деле, Россияда эгерде мыйзам бузуулар болсо, баягы өзүнүн протоколдоруну, эмелерине карап, данныйларını карап туруп, ошол жерден эле черный списокко түшүрүп коет. Сиз ошол бойдон кире албайсыз. Сиз өзүңүз эле ал жөнүндө билбешиңиз дагы мүмкүн. Бирок ошол баардык мыйзам бузуулар толугу менен автоматтык түрдө черный списокко кирет, депортация болосуз, ошол бойдон сиздер Россияга кире албай каласыздар. 9. Административный надзор за пребыванием иностранных граждан в Российской Федерации как одна из форм деятельности в полиции. Бул дегени полицияга толук укуктар берилет, мигранттардын үстүнөн катуу көзөмөл жүргүзгөнү, ошону андан сырткары баягы полиция боюнча мыйзамдарга ылайык мигранттарды кай жерде болбосун текшергени, телефонуну көргөнү, документтерин текшергени, үйгө барганы, үйгө киргени, ишканаларды текшергени, ошондой укуктарыны жогорулатат. Бул дегени каалаган жерде полиция каалаганда текшерип, сиздерди кааласа отделенияга алып барат, кааласа ошол жерде өздөрү выдворение жазып берет, кааласа протокол жазып берет, ошондой укуктарга ээ болот. Андан сырткары ушул эле мыйзам долбоордо баягы илгери көпчүлүгү мыйзам бузууларды через сот аркылуу, выдворение через сот аркылуу протокол болсо, азыр учурда ошол жердеги уполномоченный адамдар деле, полициянын өзү деле
выдворенияны сразу без суда жазып, өздөрү уполномоченный адамдар кол коюп, ошол жерден выдворение кылышы мүмкүн. Ошондой укуктарга чейин полицияга берилди. Ушул маалымат сиздерге кичине болсо дагы жардам болсо, сөзсүз түрдө биздин мигрант өзүбүздүн тууган уруктар менен бөлүшүп коюңуздар, биздин каналга жазылып коюңуздар, катталып, бирден лайк басып кетиңиздер бизди колдоп. Өтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936-111-79-11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Москвага жаз келип өзүңүздөрдүн сулуулугуңуздарга кам көргүңүздөр келсе, биз сиздерге БКБ салонуну сунуштайбыз. Ал жерде кыздарга жана жигиттерге парикмахерская сулуулук салону иштеп жатат. Бул ишкананын өзгөчөлүгү 20% кирешеден кайрымдуулук максатта муктаждарга жардам беришет. Өтөн жерде бөөдө кырсыктан, куру доматтан Аллахым сактасын. Үй бүлөңүздөргө, бала чакаңыздарга ден соолук каалайбыз. Тапканыңыздарга береке болсун. Дайыма аман болуңуздар туугандар. Урматтуу Москвада мекендештер, эгерде чек арага каттайм десеңиздер, МУХИДИНге кайрылсаңыздар болот. Москвадан десеңиздер, чорный списоктон текшеришип, до конца өздөрү алып барып, жылуу жумшак барып келесиздер. Документ жагынан дагы өздөрү жардам беришет.